Бүгүн Борбор калабызда Хан Манас клубу үчүн өспүрүмдөр арасында дзюдо боюнча мелдеш башталып, Кожомбул атындагы спорт сарайынан орун алды. Өлкөбүздө үчүнчү ирет өтүп жаткан бул республикалык турнирге Кыргызстан, Казакстан, Орусия, Таджикстан жана Өзбекстан өлкөлөрүнүн жалпысынан 400 жакын дзюдочусу катышууда. Эң негизги максаты биз эмне алабыз? Бизде область болгон бөлүнбөй, клуб болуп бөлүнбөй, жана улуттар боюнча бөлүнбөй бир команда болуп, ошо клубту жеңгенге аракет кылсын деп ошо кубокту биз койгонбуз да атайынчы. Төрткө бир аз жетпей алды да, бирок бул жерде жана не качество, а качество дегендейчи. Анан биз ошо башка мамлекеттин тренерлерин суранып атабыз да, күчтүү балдарды алып келе депчи. Азыр могул жерде Киевде дүйнөнүн биринчилигинен экинчи орун алган спортчу көрүшүп атат Казакстандан. Азиянын 5 чемпиону көрүшүп атат. Бүгүн биринчи күн. Бүгүн 4 салмак көрүшүп атат. Эртең дагы 4 салмак көрүшөт. Бүгүн 46, 50, 55, 60 көрүшөт. Эртең 66, 73, 81 плюс 81 көрүшөт. 81 өйдө да. Ошо 4 категория. Эки күн катары менен боло турган бул мелдештин жеңүүчүлөрүнө колордон жасалган Хан Манас кубогу тапшырылмакчы. Анын салмагы 6 килограммды түзүп, Манастын элесин берип турат. Андан сырткары баалуу белектер да даярдалган. Негизги приз бизге эң кымбат призибиз чынын айтканда Манастын кубкасы да. Негизи ар бир весовой категорияга телевизор коюлган, плоский экран последний выпусктан телевизорлор коюлган биринчи орунга, экинчи орунга ноутбукторду койдук. Үчүнчү орунга чоң сумкаларды койдук жана дөңгөлөгүнөн сумкаларды койдук. Өткөн жылы болуп өткөн турнирде кыргыз дзюдочулары Хан Манас кубогуна ээ болушкан эле, ошол жеңүүчүлөрдүн катары Сапарбеков Орозбек да толуктап турган. Ал эми бул жылы да жеңишке жетүүгө аракет кылып жаткан учуру. 4 жыл болду уже. Дзюдо биздин айылда ачылган. Байкем алып барган болчу. Воронцовка. Ошо байкем алып барып ошондон кийин катышып кеттим уже. Башында любой эле нерсенин кыйынчылыгы болот. Соревнованиялар келип утулуп, көп нерсе көп жакка чыгып утулуп, башында утулчу, азыр болсо уже кудай шүгүр жакшы болуп калды. Чемпионатты Азияга барган, аяктан Ливан. Аяктан 5-чи орунду алган. Былтыр да күчтүү болгон. Ушу биринчи чемпион болгонбуз, Кыргызстандын биринчи мести алган. Кубок бизде калган. Даярдык буюрса жакшы, былтыркыдан кичине жакшыраак. 50 килограммдык салмактагы дзюдочулардын катарын толуктаган Орозбектин да кезеги келип калды. Мына кызык, атаандашы менен ортого түшөр замат жеңишти колуна алды. Жакшы, мен уттум. Мунушундай бир соку менен каршылашын бир заматта оодара чаап чыга келген биздин спортчуларга ийгилик каалайбыз. Эки күнгө созула турган турнирге былтыркы жылдын көчүн улап кыргыз дзюдочулары баш байгенин ээси болуусуна тилектешпиз.